жоопкерчилиги чектелген коомдун уюштуруучусу юридикалык жак болсо болот, бирок ал жалгыз боло албайт. Бул Жарандык кодекстин 128-беренесинде тактана айтылган. Эгерде сиз жоопкерчилиги чектелген коом ачып жатсаңыз, уюштуруучусу юридикалык жак болгон болсо, анда сөзсүз түрдө ага дагы шерик бир физикалык же дагы бир юридикалык жак болушу керек. 2024-жылдын 27-августунан тарта Бишкек шаарында жоопкерчилиги чектелген коомду каттоо онлайн түрүндө болуп калды. Ал эми 1-октябрдан баштап Ош шаарында да жоопкерчилиги чектелген коомду каттоо онлайн жүрүп баштады. Ал эми башка региондордо Юстиция министрлигинин аймактык башкармалыгына барып, мурдакыдай эле каттоолорду жүргүзсөңүздөр болот. Жалал Абадта азырынча каттоо онлайн түрүндө эмес. Эгерде сиз жоопкерчилиги чектелген коом ачып жаткан болсоңуз, жеке өзүңүз уюштуруучу дагы, жетекчи да боло аласыз. Бул тууралуу мыйзамда эч кандай тыюу салынган эмес.